Дагы бир жолу ассалому алейкум, Вальта күзөтүүчүлөрү, элдер, подписчиктер. Кадамжай районуна келдик. Азыр вальталар менен таанышабыз. Бүгүн 20-июл, саат 10дон 30 өттү. Финка банк: доллар 82,83, 84,50, 85,50, рубль 1,39, сатуу 1,48. Бай Түшүм банк: доллар 81, сатуу 82, рубль 1,38,5, сатуу 1,50. Банк Компаньон: доллар 81,82, 82,50, 83,50, рубль 1,38, сатуу 1,47. Айыл банк: доллар 82,83, евро 84,3, сатуу 85,3, рубль 1,38, сатуу 1,48. Капитал банкта рубль 1,38,5, сатуу 1,47. Бакай банк: доллар 83,84, евро 85,86, рубль 1,38,6, сатуу 1,48. Эко Исламик банк: доллар 80, сатуу 81, евро 82, сатуу 83, рубль 1,38, сатуу 1,47. РСК банк: доллар 82,83, евро 85,86, рубль 1,38, 1,47. Мына, болсо, сиздер менен Валюта каналы болду. Каналга катталабыз. Дальше Кызыл Кыя шаарындагы банктарды күзөтөбүз.